Аллах Тааламды мактоодо дайыма улуктоо жана сүйүү деген нерсе камтылыш керек. Эгер бул нерселер болбосо жөн эле мактоо болуп калат. Жана ошондой эле биз Аллах Тааламды мактайбыз. Эки чоң себеп. Биринчиси бул мактоолук сыпат Аллах Таалам ага татыктуу, ошонун ээси толук Аллахка таандык. Ал эми экинчиси адамга берилген ар бир жакшылык, мейли ал адам аркылуу келсин, кандай жол менен келсе да ошонун берүүчүсү бул Аллах Таалам. Жаап аткан жакшылыктарына Аллахка шүгүр кылып, улуктап, даңктап, мактап, сана айтып, мактап турат экенбиз. Андан кийин Роббил аламин, аламдардын Роббиси болсун деп дайыма кайталайбыз. Роб деген сөз, Роббиси, тарбиялоочусу, ээси, өстүрүүчүсү. Эгер Роб деп айтканда, ушуну эстеңиздер, 3 сыпат топтолуш керек Роб дегенде. Эгерде кайсы бир адам же Аллахтан башка бирөөдө ушу 3 сыпат болгон болсо, анда ал дагы Роб болмок. Бирок Аллахтан башка эч кимде мындай 3 сыпат жок. Эми түшүндүрөйлү, кайсы бул? Биринчиси жаратуучу деген сыпат. Экинчиси ээлик кылуучу деген. Үчүнчүсү башкаруучу деген. Ал эми жаратуучу дегенге келсек, Аллах Таалам асманды, жерди жаратты. Адамды, периштелерди жаратты. Бүт нерсени Аллах Таалам жаратты. Фуркон сүрөсү 2-аятында Аллах Таалам айтат: Аллах бардык нерсени жаратып, өлчөм кылып, тагдыр кылып койду дейт. Жараткан нерселерине тагдыры бар, ар бир нерсенин тагдыры бар. Мындай жол менен эч бир Аллахтан башка зат жаратып тагдыр кое албайт. Ошондой эле Хаж сүрөсүнүн 73-аятында Аллах Таалам айтат: Эй адамдар, силерге бир мисал дейт. Кунт коюп көңүл буруп тыңшагыла. Аллахтан башкага ортомчу кылып сыйынгандарга Аллах Таалам айтып атат: Силер жалынып жалбарып дуа кылып атканыңар, Аллахтан башкадан суранып аткан нерсеңер керек болсо ушул чымынды да жарата албайт дейт. Бардыгы топтолуп алса дагы. Биз азыр Аллах Таалам жаратуучу деген сыпатындагы ошо Робдо 3 сыпат болот дедик. Жаратуучу деген жерин айтып атабыз. Анан Аллах Таалам кайрылып айтып атат: Аллахтан башкага сыйынган адамдарга чакырык кылып атат. Ушулар бир чымынды жарата алабы? Силер сыйынып аткан эстеликтер, силер сыйынып аткан башка буттар деген чымын жарата алабы дейт. Бирөө эмес, бардыгы ошо Кудайыңардын баары топтолуп алсын дейт. Жарата албайт. Бирок субханалла, өзүңүздөр карап көрүңүздөр. Тилекке каршы канча деген адамдар уйга сыйынат, канча дегендер күнгө сыйынат, отко сыйынат, ар кандай бир мазарларга сыйынат, эстеликтерге сыйынат. Эмнеге ошол адам ойлонуп койбойт? Бул жаны жок болсо, жарата албаса, өзү дагы мурун жок болгон, анан пайда болду. Аллах Таалам бизге эскертип атат. Ошо Аллахтан башкага сыйынгандар мындай көзүңөрдү ачып, мээңерди иштетип, жүрөгүңөрдү менен сезип көрсөңөр бул нерсени деп. Эмнеге силер ошо жаратканга сыйынбай, жаралган нерседен керек болсо бир чымынды жарата албаган сыйнасыңар дедат. Ошондой эле дагы бир аятта Нахл сүрөсүнүн 17-аяты: жарата албаган нерсе жараткандай болобу силерге дедат. Аллахка кантип теңип атасыңар дедат. Аллах бүт нерсени жарата турган болсо, анан силер ошол жарата турган нерсеге сыйынбай, эч нерсе жарата албай турганда өзү бир байкуш болгон нерсеге сыйынып атасыңар. Акылыңарга, эсиңерге, оюңарга келбейсиңерби деп Аллах Таалам чакырып атат. Фатыр сүрөсү 3-аятта Аллахтан башка жаратуучу нерсе барбы өзү? Аллахтан башка силерге рызкы асмандан жерден берген бирөө барбы деп атат. Рызкы берген же жараткан барбы дейт. Жок. Субханалла, бул Аллах Тааламдын бизге берген мындай сан жеткис, чексиз чоң нематы да. Бизге мисалы ушул аяттарды окусак, акылыбыз менен карап түшүнөлү. Эмнеге алар сыйынат башка нерселерге? Туура эмес да бул. Акылы барбы деп ушундай ойлонуп атат мусулмандар. Момундар бул Аллах Таалам бизге берген жакшылыгы, чоң нематы. Бирок тилекке каршы канча деген миллион адамдар. Мына бүгүнкү керек болсо араб өлкөлөрүндө табасыз ушундайларды. Мусулман менен өлкөлөрдө Аллахка сыйынбай башка нерсеге сыйынып кеткен. Күндү, айды, отту, тоону, ташты, мазарларды, эстеликтерге, аулияларга, өтүп кеткен адамдарга, Индия эле уйларга сыйынып, ар кандай чоң-чоң эстеликтерге сыйынып, мына ушул жерден Альхамду лиллахи Роббил аламин деген эле аятты түшүнгөндө адамдар ааламдардын Роббиси болушун кандай сыпатка ээ болуш керек экен. Мына ушу 3 эле сыпат болсо Аллахтан башка бирөөдө 3 эле ушул сыпат жаратуучу деген сыпатын айтып атабыз. Ошон үчүн көп шүгүр кылайлы. Субханалла, биз эч бир маани бербеген, ой жүгүртпөгөн нерсе да. Бирок ушул нерсенин менен өмүр бою кыйналып, башка нерседен үмүт кылып,
өтүп кеткен адамдар канча. Андан кийин Вакыя сүрөсү 57, 58, 59 аяттарында Аллах Таалам айтып атат. Силер алагы белиңердеги сууну эркектин уруктугун айтып атат. Көрдүңөр беле ойлонуп дейт ошол нерсеге да. Ошол нерсени эненин жатынына түшөт, ошодон бала болуп калат. Ошол жөнүндө ойлонуп көрдүң беле? Ошону эмне биз жаратып атабызбы? Силер жаратып атасыңарбы дейт. Алла Таалам ушуга чейин чакырык кылып атат да адамдарга. Ошол урукту өзү түшүп калса эле эмне бала болуп калат бекен, жан кирип дейт. Ушул жөнүндө ойлонуп көрдүңөр беле? Болбосо бул нерсе өзү адамдын белинен чыгат. Ошону силер жараттыңарбы дейт. Жана ошондой эле өсүмдүктөрдү, жана данектерди, дандарды да Алла Таала мисалдаган. Анам сүрөсү 95 аят. Чындыгында Аллах Таала данды, дайнекти жаратуучу дейт. Ошол адам ойлонуп көрдү эле, бир данды, дайнекти жерге чыгып койсо эле ошол өнүп кеткендей. Эмненин негизинде өнөт? Бунун баары Аллах Тааламдын жаратуучу сыпатынан. Ошондой эле Вакыя сүрөсү 63-64 аятында силер эгип аткан эгиңерди карап көрдүңөрбү? Силер эгесиңерби же биз аны өндүрөбүзбү дейт. Биз баягы себеп жөн эле чыдап коюп атабыз да, билбейбиз аны. Топуракты көмөбүз, сууну сугарып коебуз. Ошон үчүн Алла Таалам бизди көп Куранда мисалдарды берди. Бул мисалдарды тек гана акыл ээлери гана, эстүүлөрү гана эстешет. Ал эми кайдыгер жүрөктөр эч ойлонуп койбойт бул нерсеге. Алар мал сыяктуу, көздөрү бар, көрбөйт, кулактары бар, укпайт, жүрөктөрү бар, сезбейт. Канча деген аяттар келген. Адамдын негизи чоң адамдык касиети, Алла Таалам алдында болгон барктуу болгон нерсеси бул ошол мээсин, акылын колдоно билүүсү. Анан суроо жаралат. Азыр биз жаратуучу деген сыпатын айттык да, ушул эч бир кудайча Аллахтан башка нерсе жаратпайт экен. Анан суроо болот, бүгүнкү күндө мына роботторду жасап атпайбы компьютер? Кофе алып келсең, кофе алып келет экен, суу алып кел, үйдү шыпыр десе ошондой нерселерди колдонот. Адам деле жаратып атпайбы деп. Мисалы мына искусственный интеллект, нейросети деп адамды сүйлөтүп коет экен, анан бир нерселер жумшасаң барат экен депчи. Жаратып атпайбы, роботтор жалдап атпайбы адамдын ордуна деп. Бул жаратуучу нерсе эмес. Бул завод бар го, завод. Машинаны жасап атат, промышленный нерсе. Ошондой эле нерсе да. Мисалы ал нерсени барып ошо роботту башка бир чабыңызчы, же көзүн чукуп алыңыз. Ай, көзүмдү уруттуң, башка мени неге чаптың деп бир өч алабыз сизге. Туруп берет, эч нерсе кыла албайт. Чымынды чабайын десең качып кетет. Канча деген айбандар бар. Баласына тийгизсең коргойт, өч алат керек болсо. Ошондой робот бар бекен. Робот эми бул белгилүү нерсе. Жана машина кандай жараткан болсо, машинаны кандай жасаган болсо, жаратуу менен жасоонун айырмасы бар. Ошол эле нерсе. Андан экинчи сыпат бул ээлик кылуу дегенде. Ээлик кылуу деген роботто 3 сыпат болуш керек. Экинчиси ээлик кылуу дедик. Аллахтан башка эч ким бул дүйнөгө ээлик кыла албайт. Абсолюттук түрдө. Абсолюттук түрдөгү ээлик менен убактылуу ээлик бул башка нерсе. Мисалы сизге акчаңыз бар. Мисалы чөнтөгүңүздө 100 000 сом болсо, сиз айтыңызсыңыз мүмкүн. Мына мен өзүм акчам. Каалаймбы сахар алам, каалаймбы мороженое жейм, каалаймбы буну азыр барып кафеге кирип тамактанам, ээлик кылып атпаймынбы деп. Бул ээлигиңиз, ошого мүлкүмө ээлик кылып атам дегениңиз бул убактылуу эле ошонун үстүнө сурак бере турган эле бир чектелүү ээлик. Ал эми Аллах Таалам кылган ээлик мүлктөргө, асман, жер, ай, адамдарга абсолюттук түрдө ушуну айырмаланат. Мисалы, чектелүү экенин кантип билесиз? Сизде акчаңызды ошону аракка колдонуңузчу, күнөөкөр болосуз. Ошону ысырап кылыңызчы. Көбүрөөк тамак алды, жебей жарымын ыргытып салыңыз. Мен акчам өзүм билем деп. Жок, күнөөкөр болосуз. Жыртып салыңызчы. Ошо 100 сомду, 200 сомду күнөөкөр болосуз ысырап кылган үчүн. Ушул нерседен билсеңиз болот, сиздин кылган ээлигиңиз мындай эле баягы Алла Таалам берип чектеп, ошого жооп бересиң дегендей эле. Хадистерде келет, Алла Таалам жек көрөт. Ошо идо атылмал акчаны текке коротуу, ысырап кылуу деген. Аллах Тааламдын абсолюттук ээлик кылуусу менен адамдын убактылуу балаңызга, үй бүлөңүзгө, үйүңүзгө ээлик, мунун баардыгы чектелген нерсе. Анда да Алла Таалам чийип берип койгон рамка менен өзүмдүн мүлкүм деп, өзүмдүн кол алдымдагы балам, үй бүлөм деп эле каалагандай шарият каршы келген нерсе менен Аллах Тааламдын буйругуна каршы келген жол менен башкарып анда да күнөөкөр болосуз. Чектелүү да бул. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалату вассалам дайыма өзүнүн жакындары, туугандары көңүл айтып барганда ушу сөздү айткан да. Сиздерде Алла Таалам баарыңыздарга берекелүү өмүр берсин. Көңүл айтканда эмне деп айтам дегенде, пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам ушинтип айткыла деген да.
чындыгында Аллах алып кеткен нерсе ал өзүнүкү болчу. Аллахтын мүлкү болчу. Берген нерсе ал Аллахтыкы. Мисалы баланы берди, өтүп кетсе, Аллах кайра алып кетти деп түшүнөбүз. Себеби бүттүгүбүз Аллахтын мүлкүбүз. Адамы да, жаны да, асманы да. Ар бир нерсе Аллахтын алдында бул дүйнөдө убактылуу мөөнөтү бар. Адам келет, мөөнөтү бүтсө өтүп кетет. Ошондон сен сабыр кылгын жана жакшылыкты үмүт кылгын. Кейип кекшип, налат айтып, курудум, өлдүм, жарабай калдым, Кудай мени эле көрүп калдыңбы, жакыным муну албай мени алып кет деген сөздөрдөн алыс бол деген сөз. Жакшылыкты үмүт кыл болду. Аллах бергенин алды, ал берген нерсе өзүнө таандык, бардык нерсе мөөнөтү бар. Мунун мөөнөтү келди кетти, сабыр кылгын, жакшылыкты үмүт кылгын деп пайгамбарыбыз ушинтип көңүл айткан. Анан биздики кээ бирлер көңүл айтканды да билбей калабыз. Ушуну жаттап алалы. Бул жерде бул хадисти көңүл айтуунун ээлик кылууга эмнеге келтирдик? Бул жерде сөз Аллах алып кетсе, аныкы да, анын мүлкү да деген сөз. Аллах берсе, аныкы, анын мүлкү. Пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам ушинтип түшүндүргөн да адамдарга, көңүл айтканда да. Мисалы, ээси келсе бээсин бер деп бизде бирөөнүкү болсо келип сурам кеттиңиз эле, ошого келдим, бериңиз десе бересиз да. Меники эмес бул буюм деп. Ошондой эле бул дүйнөдө бүт нерсе Аллахтыкы, биздики эмес. Адам баласы ээлик кылып турган нерсе эки нерсе менен ажырайтпат эле. Адам баласынын ээлик кылып турган нерсесинин чектелүү экенин байкаңыз. Эки эле нерсе менен бат эле ажырайт. Биринчиси, же өлүп калат, бүт ээлик кылган нерсесин баары жок. Акчасын баардыгы калды. Аны башка бирөө ээлик кылат, баласы, үй бүлөсү. Чыныгы адам ээлик кыла турган нерсе, альхамдулилля, бул дүйнөдө өлгөнгө чейин сарптап калган нерселер, жакшылыкка. Ошол сооп болуп жазылып калса Аллахтын алдында, кыямат кайымга барганда акыретте үзүрүн көрөт. Ал эми өлөр замат убактылуу болсо дагы ажырап калды да. Экинчи заматта ажырап кала турган ээлиги, бир нерсе ээлик болуп мүлкүндө турган нерсеси. Кээ бир учурда адам өзү эле ажырап калат, тирүү болуп туруп эле. Жана бай адам байлыгынан ажырап калгандай, падыша мансабынан ажырап калгандай эле адамда кээ бир нерсе болот. Кайра заматта колунан тайып кетет. Байлык колдун кири дегендей, же банкрот болуп акчасы түгөнүп калат, же заматта ажырап калат. Үйүнөн ажырап калат, машинасынан ажырап калат, акчасынан ажырап калат, аны баарыңыздар билесиздер. Айтор адамдын мүлккө ээлик кылганы бул убактылуу, чектелүү бир мөөнөткө гана. Ал эми Аллах тааламдыкы чексиз. Үчүнчү сыпат бул башкаруу дедик. Ошондой эле башкаруу, абсолюттук түрдөгү башкаруу бул Аллах тааламга таандык. Аллах каалагандай башкарат. Жаратты, өзү ошол нерсеге жана өзү башкарат. Бул нерсени керек болсо Аллахтан башкага сыйынган мушриктер дагы билген. Баштарына бир кыйынчылык келгенде жалгыз Аллахтын өзүнө гана сыйынып, ошол Аллах таалам ааламды башкарар экенин моюнга алышкан. Биз деле мына үй бүлөбүздү, балдарыбызды башкарып атабыз, анан мен деле тиги башкарам, муну башкарам деп атпайбы кээ бирлерчи. Ал деле ошол чектелүү башкаруу. Абсолюттук түрдө башкаруу эмес. Аллах тааламдын башкаруусунда караңыздар. Отту муздак бол десе, Ибрайым алейхиссалам ичине түшсө дагы от күйгүзгөн жок. Адам чөгүп кете турган деңиз болуп турса, Муса пайгамбар коомун алып бир эмес 8 жол болуп өтүп кетти. Тоону жыл десе жылат. Жамгыр жаа десе жаайт. Ушундай башкарууду Алла таалам каалагандай башкарат. Баланча жерге шамал болсун, топон суу болсун десе, келип ошол жердин бар шамал, топон суу, ураган болуп алып кетет. Ушундай сыпаттыкка ээ болгон Аллахтан башка бир жан барбы? Жок да албетте. Бирок тилекке каршы канча деген Аллахтан башка сыйынган нерселер ушул 3 сыпат бирикпеген махлукатка сыйына берет. Жаратпаган, ээлик кылбаган, башкара албаган. Анан ушул жерде бир айтып коючу нерсе, Аллах тааламдын башкаруусунда чоң хикмат бар. Аллах таалам каалагандай жөн эле бир пайдасыз зериккендигинен тигини чүмкүтүп сал, муну кыйратып сал, тигин талкалап сал деп хикматсыз, максатсыз нерсе кылбайт Алла таалам. Бул Алла тааламдын Хаким деген аттарынан сыпаттарын бири данышмандык. Бүт нерсени так өз ордуна койгон Алла таалам. Ар нерсенин максаты бар. Болгондо ошонун хикматын биз билгенибиз бар, билбегенибиз бар. Биздин акылыбыз чектелүү болгондуктан кээ бир хикматтарын биз түшүнбөй да калабыз. Анан кээде түшүнбөй эле адам, ай буну шарият неге арам кылып койду, бул нерсе мындай го, тигиндей го деп кээ бир түшүнбөгөн адамдар сүйлөй бериши мүмкүн. Анан аягын караса, канча пайда бар. Алла таалам эч бир жакшылыкты калтырган жок, бизге буйрубаган. Аллах таалам эч бир жамандыкты калтырган жок, бизди анда нерседен тыйбаган. Аллахтын тыйганы бизге зыян, эгер ошодон тыйылбасак. Буйругу бизге пайда, ошону аткарган болсо. Бул биздин кызыкчылыгыбызда, Аллах үчүн эмес бул. Адамзаттын кызыкчылыгында.
мындайча айтканда туура түшүнөйлү, Аллах Тааламдын башкаруусунда келген буйруктар, башыбызда болуп аткан нерселердин баардыгы жакшылык. Анан кээде сөзүбүздүн аягыбызда айтып кеткен нерсе, айрым адамдар согуш болот, кедейлик болот, жер бетинде кургактык болот, жамгыр болот, кээде жамгыр басылбай сел болуп кетет, кээде кургакчылык болуп жамгыр жаабай эгиндер талкаланып жер бетинде ар кандай кыйынчылыктар жаратылат. Анан адам түшүнбөгөндөр бунун баары зыян болуп атпайбы, бул нерседе кайсы бир хикмат бар, кайсы бир даанышмандык бар деп түшүнбөй Аллахка акарат кылып жаман ойдо болгон адамдар да болушу мүмкүн. Бирок чындыгында момун адам, мусулман адам бул нерсени жамандык деп көрбөйт. Ар бир келген сыноо, ар бир келген мунун да артында жакшылыгы бар. Жамандык менен жакшылык бирге жүрөт. Аллах Таалам жөнүндө нерсе жазбайт. Балким адамдарды эскертейин деди. Кээ бир адамдар ойгонбогондо ошондой бир кыйынчылык менен ойгонот деп биз баягы тагдырга, имандын шартынын биринде тагдырга моюн сунууда. Моюн сунууда ошол кейипке кичип нааразы болуп каршы турбоо деген сөз да тагдырга. Ошосу менен мусулман. Мусулман адам болсо моюн сунуп, баш ийип, ошол нерсени кабыл алат. Канча деген адамдар мына ушул 3 сыпатты эле түшүнбөй, башка нерселерге сыйынып, Аллахтын жолунан адашып, өмүр бою жаралган нерсеге, башкара албаган нерсеге, ээлик кылбаган нерсе эч нерсеге ошого сыйынып кор болгон адамдар бар.